Баасангарбай, кутмандуу окуучуларым, кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүнкү сабактын темасы – маалыматты коддоонун графикалык ыкмасы. Бүгүнкү сабактын максаты – маалыматты графикалык коддоо ыкмаларын карап чыгуу, вектордук жана регистрдик. Маалыматты коддоонун графикалык ыкмасы. Маалыматты коддоонун графикалык ыкмасына желек алфавитин киргизсек болот. Алфавиттин ар бир тамгасына тиешелүү желек тура келтирилет. Графикалык сүрөттөлүштөр компьютердин эсинде кандай сакталат? Графикалык сүрөттөлүштү кодго айландыруунун эң маанилүү этабы аны элементтерге бөлүп алуу болуп саналат. Аналогтук, үзгүлтүксүз формага ээ болгон сигнал дискреттөө жолу менен дискреттик формага айланат. Сүрөттөлүштү дискреттөө. Аны цилиндрсы растрды түзгөн минималдык аймактарга пикселдерге бөлүү болуп саналат. Маалымат. Биринчи ак кара сүрөттөлүш, андан кийин аны кодго айландыруу принциби. Сүрөттөлүштү өзүнчө чектерге бөлүү. Өзүнчө чектерге бөлүнгөндөн кийин аны экилик кодго айландыруу. Дискреттүү процессинде ар бир элементке экилик код формасындагы конкреттүү маани ыйгаруу маалыматты коддоо жүргүзүлөт. Коддоонун матрицалык принцибинин негизинде графикалык сүрөттөлүштү белгилен сандагы саптарга жана маамычаларга бөлүү турат. Андан соң алынган торчонун ар бир элементи тандалган эреже менен кодго айландырылат. Пиксел. Picture elements сүрөттүн элементи. Бул түсүн жана жарыктыгын башка бөлүгүнөн көз карандысыз өзгөртүүгө мүмкүн болгон сүрөттөлүштүн эң кичине элементи. Компьютердеги графикалык объекттер эки ыкма менен растрдык жана вектордук сүрөттөлүштөр түрүндө түзүлөт жана сакталат. Сүрөттөлүштөрдүн ар бир түрү үчүн өзүнүн коддоо ыкмасы колдонулат. Сүрөттө көрсөтүлүп тургандай растрдык сүрөттөлүш жана вектордук сүрөттөлүштөр көрсөтүлүп турат. Эми караңыздар, растрдык сүрөттөлүштү чоңойтуп караганда анын качествосу начарлайт экен. Эми вектордук сүрөттөлүш болгондо аны чоңойтуп канчалык чоңойтконуңуз менен анын качествосу өзгөрүлбөстөн сакталып калат экен. Растрдык сүрөттөлүш. Растрдык сүрөттөлүштөр растр деп аталган матрицаны түзгөн атайын чекиттер, пикселдердин жардамында сакталат. Сүрөттөлүштүн ар бир чекити экилик код менен коддолгон өзүнүн түсүнө жайгашкан ордуна ээ. Эми вектордук сүрөттөлүш деген эмне? Вектордук сүрөттөлүштөр элементтардык геометриялык фигуралардан турган графикалык объекттерин элестетет. Вектордук графикалык сүрөттөр чекит контурлары өтө так сакталгандыгы мааниге ээ болгон жогорку тактыктагы графикалык объекттерди сактоочу каражат катары эсептелинет. Вектордук принципте сүрөттүн өзү сакталбастан ал түзүлгөн фигуралардын координаты катарында сакталат. Растрдык сүрөттөлүш жана вектордук сүрөттөлүштөрдүн артыкчылыктары. Эми растрдык сүрөттөлүштүн артыкчылыгын карап көрөлү. Сүрөттөлүштүн жогорку сапаттуулугу. Сүрөттөлүштү мониторго, принтерге чыгаруудагы жөнөкөйлүгү. Вектордук сүрөттөлүштөрдүн артыкчылыгы. Файлдын көлөмү аз. Сапаты жоготпостон сүрөттөлүштү эркин трансформациялоо, башкача айтканда чоңойтуп кичирейтүү. Объекттердин чегинен өтө тактыгы, пикселдөөнүн жоктугу. Эми ушул эки сүрөттөлүштүн кемчиликтерин карайык. Биринчи, растрдык сүрөттөлүш. Файлдын көлөмү өтө чоң болот. Пикселдөө. Сүрөттү өтө чоңойтууда кээ бир пикселдер көрүнүп калат, сапат жоголот. Сүрөттү өтө кичирейтүүдө майда бөлүктөр жоголуп калат. Эми вектордук сүрөттөлүштүн кемчиликтери. Сүрөттөлүш реалдуудай эмес. Программалык көз карандылык, башка форматтарга конвертациялоо кыйынчылыгы бар. Растрдык графикалык редакторлордун тизмеси коммерциялык тизмеси бул. Adobe Image Ready, Adobe Photoshop, Microsoft Paint, ICDSC Photo Editor булар коммерциялык. Булар башкача айтканда акча төлөп сатып алып иштеткенге мүмкүнчүлүк бар. Ал эми бекер акысыз редакторлор бар. GIMP, MyPaint жана Pinta.
Эми вектордук графикалык редакторлор. Булар вектордук сүрөттөлүштөрдү түзүү жана иштетүүгө арналган атайын программа. Вектордук графикалык редакторлордун тизмеси: Corel Draw, Adobe Illustrator, Adobe Fireworks жана Inkscape. Ушул менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Келесик сабакта мындашканча сак саламатта калалы.